Алоэ өзгөчө касиеттүү өсүмдүк. Менин атым Холио Дая, бирок башка адамдар мени Алоэ киши дешет. Эмнеге дегенде, мен дайыма алоэ жөнүндө көп ойлоном. Мен 20 жылдан бери алоэ менен алектенем. Алоэ Living Products менен мен дүйнөдө эң чоң жерде алоэ өстүрүүгө жана алоэ заводун башкарууга жетиштим. Биздин алоэ эң таза жана мыкты, мен сөз берем. Биздин жерибиз алоэге керектүү минералдарга бай. Өз убактысы менен күн тие турган жана жаан жаай турган алоэ өстүрүүгө ылайыктуу шарты бар талаа. Биздин ферманын аянты 500 гектарга жакын. Ошол фермада 30 миллионго жакын алоэнин түбү өстүрүлөт. Алардан жарым миллион алоэнин жалбырагын чогултуп, күнүнө 40 тоннага жакын алоэнин согун куюп алабыз. Көрсө, биздин сапаттуу ишибиз биздин ийгилигибизди жаратат экен. Башка дүйнөдө жок эң сапаттуу өстүрүлгөн биздин алоэ менен биздин эң алдыңкы өндүрүштү кошкондун натыйжасында биздин кардарлар эң мыкты сапаттагы продуктыларды ала алышат. Дүйнө жүзүндөгү кардарларымдын ден соолугу чың болуп, эң мыкты жашоолору үчүн атайын мен эң мыкты сапаттагы алоэни өндүрөм. Бул менин жумушум. Менин жумушум сапаттууну өстүрүү. Ошон үчүн мен Холио, ошон үчүн мен Алоэ кишимин.